Достор, биз автоунаа менен четчү жерге чейин келип, мына бул жагына жөө баратабыз. Маралдар ушундай жакта экен. Азыр бул жерден агаларыбыз ийиздерин карап атышат. Анысы Даяндык эки эгери жана активист Усупбаева эжебиз бар. Мүмкүн болушунча маралдардын барысын көргөнгө аракет кылып атабыз, бирок бир дагы маралды азыр биз көрө элекпиз. Биз менен болуңуздар, көрүүчүлөр. Мына биз бүгүн маралдар боюнча Авлетим токой чарбасынын Балтырканды деген жайлообуна келип турабыз. Мына бул биздин аркабызда турган, бул жакта ушул маралдар ушул жайлоого коюлган, бирок учурда азыр кайсыл жакта экени белгисиз. Булдан бул жагы Сары Челек коругуна ашып кетип, бул жагы дагы өйдө кетсе болот. Азыр биз ушул жерде маралдар бар жогу барбы, жокпу, ошону иликтеп көрөбүз. Мен кырдан запойник өтүп, баягы мал карап келатат элем. Анан келип саат 7 болуп калды, 7 чамасында. Бирок телефондо саат карабадым. Анан келип эле мына короолорго кирейин десем, бир нерсе мындай жалмалайт да. Карасам, жүрөгүм чыгып кетейин дедим. Мындай бир төө да, төө экен. Анан бери жүрдү, нан алып келип мындай кылсам, жебей койду. Анан кант бар эле чөнтөгүмө, кант берсем да жебеди. Сууга ачсам, эле суу бар. Келип отурсам, уйлар менен катыраак баягы кыйкырып бакырып отуруп жүрсөм, эмнеден ойнон куйларды кадым жүгүргөн боюнча деп. Анан этекке барсам, ояп турган экен. Эчтейин десем болбойт, орусча, кыргызча айтсам болбойбу. Анан ылдый кетти эле. Ылдый кетип калганбы? Биз азыр Жыланды деген ошол маралдар коюлган жайга кирип келдик. Буга чейин маралдарды башка жактарда жүргөндөрүн так издеп таппадык, себеби марал шактын арасына кирип кетет экен. Азыр ушу Жыландыдан көрдүм дегендер, Балтырканды жайлоосунан көрдүм дегендер бар үчүн ушул жака кирип баратабыз. Токой чарбанын эгери Убакыт эми агабыз жана Кундуз эжебиз. Эгер маралдар бар болсо, азыр өз көзүбүз менен көрөбүз. Урматтуу көрүүчүлөр, биз бугунун бирөөнү көрдүк. Бул аябай чоңоюп, мүйүзү чыгыптыр. Ошо Балтырканды мынакей бугу марал, мынакей Аксы районунун эки эгери Бакытжан Асылов жана Эрмек агаларыбыз бизди ээрчитип келип, ушу бугуну көрсөттү. Сонун бирөөсү жүрөт.